Намаз 11. Ханзала Усайди радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам беш маал намазга, анын дааратына, убактысына, рүкүсүнө жана саждасына жакшы көңүл буруп, аны Алланын алдында өзүнүн милдети катары санаган адамга тозок оту арам, тыюу кылынат, деди. Ханзала Усайди радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам беш маал намазга, анын дааратына, убактысына, рүкүсүнө жана саждасына жакшы көңүл буруп, аны Алланын алдында өзүнүн милдети катары санаган адамга тозок оту арам, тыюу кылынат, деди. Ханзала Усайди радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам беш маал намазга, анын дааратына, убактысына, рүкүсүнө жана саждасына жакшы көңүл буруп, аны Алланын алдында өзүнүн милдети катары санаган адамга тозок оту арам, тыюу кылынат, деди. Ахмадтын Муснады.